суткада 71 дарыгердин коронавирус инфекциясын жуктуруп алгандыгы тастыкталды. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Маалыматка ылайык, Бишкек шаарынан 32, Ош шаарынан 4, Чүй облусунан 19, Ош облусунан 4, Жалал Абад, Нарын облустарынан 2, Баткен облусунан 3, Ысык Көл облусунан 5, Ак Халатчандан коронавирус табылды. Кыргызстандагы абал бир топ оор, жаштар абдан көп ооруп жатыптыр. Бул тууралуу Бишкекке келген Россиянын дарыгерлери билдирди. Россиянын саламаттыкты сактоо министрлигинен турган адистер Бишкекке 2 июлда учуп келген. Делегациянын курамына кесипкөй 10 адис кирген. Алар ишке киришип жана Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлигине тест системаларды беришти. Бригада коронавирус жана пневмонияга чалдыккандар жаткан 3 ооруканада болгон. Россиялык дарыгерлер кыргызстандык кесиптештерине таза жана кир деп бөлүнгөн аймактардын талабын сактоо күнү жасалма демалдыруучу инвазивдүү жана инвазивдүү эмес ыкмаларды колдонуу боюнча бир топ кеп-кеңештерди берген. Андан сырткары коронавирустун алдын алуу боюнча да бир топ сунуштар айтылды. Республикалык бюджеттен COVID-19 менен күрөшүүгө 3,18 миллиард сом жумшалат. Бул тууралуу финансы министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына ылайык, эл аралык донордук жардамды алууга белгилүү бир мөөнөт талап кылгандыктан коронавирус менен күрөшүүгө өлкө казынасындагы акча сарпталат. Бүгүнкү күнгө чейин 1,18 миллиард сом кетти, эми калган 2 миллиард сом жумшалат. Ал каражат министрлик ведомстволордун бюджетинен, мамлекеттик бюджеттик резервинен, өзгөчө кырдаалуу үчүн эсептердин каражаттарынан жана республикалык бюджеттен алынат деп жазылган билдирди. Бишкек шаарында 4 күндөзгө медициналык стационардык борбор ачылат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун тапшырмасы менен ачыла турган борборлор сасык тумоо, пневмония, респиратордук вирустук инфекция жугузуп алган адамдарды кабыл алат. Бишкек мэриясынан кабарлашкандай, стационардык борбор үчүн Ленин районунда Газпром спорттук комплекси, 1 май районунда Кожомкул атындагы спорт ордосу, Свердлов районунда Ратбек Санатбаев атындагы дене тарбия борбору, Октябрь району боюнча Түштүк магистралдагы Навайкананын имараты берилди. Ар бир борбор 200 орунга эсептелген, алар күнүнө 4000ден 6000ге чейин адамды тейлөөгө ылайыкташкан. Жалал Абад шаарында түнкүсүн иштеп жаткан кафе барларга айыппул салынды. Бул тууралуу Жалал Абад шаардык мэриясы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ саат 20:00 кийин Жалал Абад шаарындагы кафе барларга, коомдук тамактануучу жайларга, чайканаларга рейд жүрдү. Бирге кетсек, буга чейин каладагы тамактануучу жайлардын иштөө тартибине өзгөртүү киргизилип, кечке саат 20:00 кийин иш жүргүзүүгө тыюу салынган. Бардык жайларга бул чечим тууралуу маалымат жеткирилген. Ага карабай ишин улантып жаткандар рейд учурунда белгилүү болду. Алар Алтын Ордо, Сафари, Айтеген, Бергибай Лаунч бар, Омат, Файз тамактануучу жайлары. Бул жайлардын ичинен Алтын Ордо жана Сафари кафелерине айыппул салынып, калгандарына эскертүү берилди. Алдыда бул рейд улантылат, эскертүүгө карабай иштегендерге ири өлчөмдө айыппул салынат деп айтылат маалыматта. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 9500 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 301 учур катталган. Ал эми 217 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылса, 2 бейтап көз жумган. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Азыркы күнгө карата Кыргызстанда 3,407,895 шайлоочу бар. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Маалыматка ылайык, бул сан 2015 жылдагы шайлоого караганда 624,000 адамга көбөйдү. БШК шайлоочулар 16 июлдан тарта 3W.gov.kg мамлекеттик порталынан жана 26 сентябрдан тарта тиешелүү шайлоо участоктарынан өз тизмесин тактаса болот. Эгер тизмеден өзүн таппай же добуш берүү шайлоо участогун өзгөрткүсү келген жарандар болсо, тиешелүү арыз менен шайлоо комиссиясына кайрылышы керек. 28 сентябрга чейин шайлоо участоктарында шайлоочулардын акыркы тизмеси илинмекчи. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлерди көрсөтүү шайлоо жарыялангандан тарта башталып, 20 августка чейин уланат. Ал эми талапкерлерди каттоо шайлоого бир ай калганда же 4 сентябрда аяктамакчы. Үгүт өнөктүгү 4 сентябрдан 3 октябрга чейин жүрөт.
Социалдык тармактын колдонуучулары Бишкектин дарыканаларында медикаменттер кымбаттап кеткенин айтып чыгышты. Ал эми дары-дармек менен камсыздоо департаментинин директорунун орун басары Мариям Жангорозова препараттардын кымбатташына бир нече факторлор таасир этип жатканын маалымдады. Мен билгенден көпчүлүгү мындай аптекалар 20% кошушат, частный предпринимательдер 25-30, сетевой аптекалар андан азыраак кошушат. Бирок алардыкы баалары кымбаттаган сайын поставкасы баасын көбөйтүп турушат экен. Доллар өссө, алар деген тиги наличканы за границага төлөйт да расчёт кылып. Анда ошого жараша переоценка жасап турушат экен. Коомчулук кычалыш кырдаалда дарылардын баасын асмандатып алган. Дарыкана ээлерине чара көрүүнү талап кылууда. Ал эми финансы полициясы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, баалардын мыйзамсыз кымбатташына көзөмөл болорун кошумчалайт. А в настоящее время по всей республике сотрудниками ГСБЭП совместно с Департаментом лекарственного обеспечения при Министерстве здравоохранения Кыргызской республики проводятся рейдовые мероприятия, осуществляются выезды в аптечные пункты страны, там проводятся соответствующие беседы профилактические, также получается проводится осмотр лекарственных препаратов, как сотрудники смотрят декларации и сравнивают цены. Бишкек шаарындагы дарыканалардын бардыгында узун кезекти байкоого болот. Сатуучулардын айтымында азыркы кырдаалга байланыштуу эң керектүү деген дары-дармектерге суроо талап жогору жана баалардын өсүүсүнө бир гана дарыканалардын ээлери эмес, чет өлкөдөн дары ташып келген ортомчулар да таасир берип жатканын билдиришти. Канча пайыз мисалы бардык дарыларда? Бирок бир аз кымбаттады. Жанагы суроо талап жогору болгон дары-дармектер. Маска кандай? Суроо талап жогору болгон дары-дармектер кымбаттады да ошондой, э? 200 сом коюп койсоң. 200, хорошо. Кандай болсо ошондой боюнча эле. Боюнча эле. Ооба. Серепчилердин белгилешинче дары-дармектин кымбаттап кетишин өкмөт көзөмөлдөй албайт. Бул тармак чоң бизнеске айланып кеткендиктен бааны дарыкана ээлери каалаган учурда көтөрө беришерин ырастады. Прибыльный бизнес болот. И бул жакта деген мындай адамкерчилик болбойт экен да, прибыльды эсептегенде. Ошон үчүн мындай мыйзам жагынан буларды азыр чыкты албайбыз. Финпол биз карап атабыз, кийинтип атабыз дешип, бул жакта мыйзам жагынан аларда мүмкүнчүлүк жок аларды чектегенге баасын. Ошол үчүн кантип эле энди алдамыш болуп азыр биз эми көпчүрөбүз тигип жүрөбүз деген сөздү алдап атышат да. Кеңирколук медицина кызматкерлери атайын Бишкек шаарына медициналык жардам көрсөтүү үчүн өз ыктыярлары менен мына жардамга бара жатышат. Эң алдыңкы биздин эже агайларыбыз бул жерде турат. Анда эмесе баардыгына ак жол каалайлы. Жакшы арып келиңиздер. Кишебик мындай. Биз илдетти жеңебиз деп чок айтып койбойлубу? Биз илдетти жеңебиз. Ак жол баарыңыздарга. Бишкек шаарындагы дары-дармектердин кымбатташынан тышкары дагы ооруканаларда медицина боюнча адистер жетишсиз болуп, бейтаптарды караганга жетишпей калган учурлар көп катталууда. Ошого байланыштуу өлкөнүн 7 дубанынан медиктер башкалага жардамга кошумча күч катары тартылышууда. Мына Бишкекке коронавирус, COVID-19 оорусу көбөйгөндөн жардам дегенге мына биз кулунду ооруканасынан бир медайым жана мен врач жөнөп жатабыз. Дарыгерлердин айлык маянасын бербей жатканы аз келгенсип, аларды ары-бери сүйрөп, убайымга салып жатышат. Мындай учур медиктердин дагы илдетти жуктуруп алуу коркунучун жогорулатат. Аталган маселе буга чейин эле чечилиши керек болчу дешет. Бир эки эле окуя болгон нерсе, эки эле эки үч эле жерде болгон окуя жалпы элде чоң бир дүрбөлөңдү жаратты. Ошондойларга жол бербеш үчүн мурдатан чет өлкөдөн алып жаткан жардамдар, башка жактан өзүнүн бюджетин мүмкүнчүлүк ушул 500 000-1000 орунду даярдап, дарыгерлер даярдап, мурда эле ошол 4-5 курстагы биздин медицинадагы академиядагы студенттерди даярдап, баардыгын даярдап койсо мынчалык бир дүрбөлөң болбойт эле деп ойлойм да азыр. Жалпысынан Бишкек шаарына Талас, Ысык Көл жана Нарын, Баткен, Жалал Абад областарынан медицина кызматкерлери келишет. Алардын баары медицина кызматкерлери жетишпеген ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Бир бөлүгү 118 кеңеш берүү кызматынын ишине тартылат. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.